2023-жылдан 2028-жылга чейин 400 миллион доллардан кем эмес, айрым учурларда 460 миллион долларга чейин тышкы карызды төлөйбүз. Мунун ичинде 80%дан ашыгы тышкы карыз. Эмне үчүн эле биз консолидацияланган бюджеттин көлөмүн 400, 500, 600 миллиард сомго жеткирели деп жатабыз? Анткени мамлекеттик карызды тейлөөгө алдыңкы 5 жыл катары менен биз 35 миллиарддан 50 миллиард сомго чейин, сомдун тегерегинде каражат жумшап турушубуз керек. Анын ичинен жана мен айтып кеткен 80-85% тышкы карыздын ичинен 50%дан ашыгы Кытай Эл Республикасынын Эксим банкына төлөйбүз. Ал каражаттарды кантип жана кайдан табабыз деп 5 жыл катары менен ойлонушубуз керек. Коркуткан сөз эмес, бирок төлөй албасак, Бишкек ТЭЦтин башкаруусу, Датка ГЭМиндин башкаруусу, түндүк түштүк альтернативдик жолго болгон башкаруулар бөлөк бирөөнүн колуна өтөт. Ушундай моюнга илинген жиптен кутулушубуз керек. Кудай сактасын деп эле отура бербей, баарыбыз бир туунун астында биригип, бир багытта иштешибиз керек, көз карандысыбызды сактап калышыбыз керек. Жок дегенде экономикалык жагынан дагы катуу туруштук бере алабыз деп мен эсептейм.